Иттин дос издегени. Мордова жомогу. Илгери илгери өткөн заманда токойдо бир ит жашаган экен. Ал жалгыздыктан тажап, өзүнө дос издеп жөнөйт. Анын досу эч кимден коркпос болушу керек эле. Ит жолдон коёнго жолугуп, мынтип айтат экен: «Коён, экөөбүз дос бололу, чогуу жашайлы». «Макул», — дейт коён. Түн киргенде уктаарга бир жер таап жатып калышат. Түн бир оокумда алардын жанынан чычкан чуркап өтөт экен. Ит үрүп кирет. Коён чочуп кетип, итке ачууланып айтат экен: «Эмне үрөсүң? Сен үргөнүңдү карышкыр укса, бул жака келет, анан бизди жейт». Ит коён карышкырдан коркот экен. Бул мага дос боло албайт. Карышкыр эчтекеден коркпойт тура деп ойлоп, карышкырды издеп жөнөйт. Карышкырга жолугуп: «Экөөбүз дос бололу, чогуу жашайлы», — дейт экен. Карышкыр: «Макул, дос болсок, жашоо кызыктуу болот», — деп жооп бериптир. Экөө уктап жаткан кезде бака секирип алардын жанынан өтөт экен. Аны көрөр замат ит үрүп кирет. «Сен эмне үрөсүң? Аюу үнүңдү укса, келет да бизди жейт», — дептир. Ит карышкырдын да корккону бар турбайбы. Аюу эч кимден коркпосо керек деп, аны издеп жөнөйт. Аюуга барып: «Аюу баатыр, экөөбүз дос бололу, бирге жашайлы», — дептир. Аюу: «Макул, жүр менин ийиниме», — деп алып жөнөйт экен. Түнү уктап жатканда бир нерсенин жытын сезип, ит кайрадан үрүп кириптир. Аюу: «Токтот үргөнүңдү, адам укса, келип экөөбүздүн терибизди сыйрат», — деп урушуптур. Ит мунун да корккону бар турбайбы, аны да көрөйүн деп, адамга барат экен. «Адам, мен менен дос болгонго, чогуу жашаганга макулсуңбу?» — деп сураптыр. Адам макул болуп, иттин курсагын тойгозуп, ага өзүнүн үйүнүн жанына үй куруп бериптир. Үрсө ачууланбастан, тескерисинче ыраазы болот. Ошол күндөн бери ит адам менен дос болуп калыптыр.